5-nji kanalda Түз ОВДО ой бүгүн аны менен Умарбек Жоргомов алпарам саламатсыздарбы. 17-нчи ноябрда Жогорку Кеңештин расмий сайтында Конституциянын жаңы редакциясынын долбоору коомдук талкууга коюлду. Ага 80ден ашуун депутат демилгеч катары көрсөтүлгөн. Бирок бир күндөн кийин коомдук айрым нарази пикирлерден улам көпчүлүк депутаттар бул баш мыйзамдын долбооруна демилгечи болбогонун айтып чыкты. Бир нече бийлик бутактары жана мамлекеттик башкаруу формасын өзгөртүү сунушу киргизилип жаткан баш мыйзамдын долбоору тууралуу биз бүгүн сөз кылабыз. Бизде студияда коноктор бар. Мен оң жактан баштап тааныштырып өтөйүн. Юрист Акынбай Кошоев, экс-министр жана 5-чи кылыштын депутаты Улукбек Кочкоров мырза. Ушундай саясат талдоочу Айдамбек Ахматов, Тилек Болотов, Таза Кыргызстан кыймылынын мүчөсү саламатсыздарбы? Студияга кош келиптирсиздер. Биз алгач сунушталып жаткан жаңы конституциянын долбоору боюнча ар бириңиздердин пикириңиздерди угуп алып анан сөзүбүздү уласак туура болот деп ойлойм. Акынбай мырза, сизден баштасак. Эми жаңы конституцияны кабыл алуу деген максат мурдагы конституциялар элдин жашоосун, экономикасын өнүктүрө албай жаткандан кийин ошондон ой пайда болуп атса керек. Бирок менин оюмча жаңы конституция, эмин юрист государственный катары жаңы конституцияны кабыл алуу деген сөз бул воля народа, элдин эрки, элдин мүдөөсү болуш керек. Кандайдыр бир мыйзамдар ошол коомдун өнүгүүсүнө тоскоол болуп, кайсы бир мыйзамдар ошол мамлекеттин өнүгүүсүнө тоскоол болуп жатса, анда ошол зарылчылыгы келип чыгат конституцияны өзгөртүүнүн. Бирок мени таң калтырганы италиялык улуу гуманисттер ошондой кайра жаралуу деген доор болуп мамлекетти түп тамырынан бери өзгөртүү мезгилинде тескерисинче бир эки срокко шайланбаш керек, ар мамлекеттик бутакта бир туугандар болбош керек, протекциялык система болбош керек, ошондо конституция өзгөрөт дагы, анан элдин жашоосу жеңилдейт, экономикалык саясий туруктуулук болот деп эсептешкен бизде мурда эле. Бирок азыркы өзгөртүүгө дал басуруп атканда мен көрүп атам да, эгерде эки срок беребиз десе, анда бул коомчулук, дүйнөлүк коомчулукта мындай кабылданат. Значит, кайран кыргыздар кайрадан баягы күчтүү президенттик бийликке барып, кайрадан баягы тоталитарный бир мамлекет курууга аракет кылып атыр деген ой жаралат. Бул бир жагы. Экинчи жагы, эгерде күчтүү президенттик бийликти куруп туруп, анан ошол күчтүү президенттик бийлик эгерде Исхак Разаковтай, Жусуп Абдрахмановтай көсөм, кемеңгер, даанышман адамдар болсо, жеке өзүнүн баягы личностук сапаты менен элдин жашоосун оңдоп кетиши да мүмкүн. Бирок ошого ишенич барбы, жокпу, ал суроо. Ошондой эле анан кийин мен эми шайлоо партияларына көп катышкан эмесмин, акыркыда мына чоң газатка гана кичине аралаштым. Эгерде мурдагы бийликти атрибуту болгон ак үй алынса, анан кийин ал ак үйдө отурган парламенттегилердин баардыгы ошол тиги элдин жашоосун оңдоп кетүүгө мыйзамдарды чыгара албаса, анан аларды жанагындай жаман аттар менен атаса эл, кайрадан ошол парламент жаңы конституция даярдап берсе, ал кандай конституция болот? Менимче ал жаш балага дагы логикага жатпайт. Жаңы конституцияны коомчулук, ар кандай уюмдар, жаңыча ойлонгондор мурдагы конституциянын каталарын таап чыгып, бирден көрсөтүп, элге талкууга коюп, анан эл жактырып, мына ушуңар эми туура десе, анан кийин кабылаш керек. Рахмат Улукбек мырза. Эми негизинен азыр коомдук талкууга коюлган конституциянын жаңы редакциясыны талкуулабай койсо деле болот. Себеби конституция боюнча кимдин инициативасы демилге көтөрө алат? 300 000 жаран же болбосо Жогорку Кеңештин 3/2 курамы. Бүгүн мына 80 депутат чыкты деп ошонун 37 баш тартып атпайбы? Демек бул уже мыйзамсыз десек болот да. Муну азыр сайттан алып коюп, муну дальше обсуждать этүүнүн да кереги жок деп ойлойм. Бул биринчиден, экинчиден бүгүн бизде
Ушул парламент ушундай көйгөйлүү маселени, олуттуу маселени алып чыкканга мындай укугу барбы? Ушул маселени койсок болот. Булардын уже мөөнөтү бүткөндө, булар элдин немесинен уже чыккан уже. Эл өкүлү болуп эсептелгенге болбойт буларды. Ошондуктан мен ойлойм, бул конституцияны талкуулоонун кереги жок. Хотя мен ойлойм, бүгүн Кыргызстанда мыйзам жашабай калбадыбы? Ушул 37 каршы болсо деле, 80 депутат болбосо деле, эртең референдумга чыгарып ийиши дагы мүмкүн да. Ошондуктан билбейм эми, аны убакыт көрсөтөт. Айтам, мурда ушул жалпы конституцияга кирген өзгөрүүлөр мазмуну тууралуу оюңуз кандай? Туура, мына азыр баары бир туура кабыл алуудагы бир олдоксондуктар жөнүндө, туура эмесликтер жөнүндө коом кабыл албай жатканы боюнча пикирлер айтылды. Чындыгында эмне бар? Эмнени сунуштап жатат элге деген келгенде, чындыгында булар мындай бир монстрды жараткандай болуп жатат. Ал жерде президент кайрадан монстр болуп эч нерсеге бардык жок стейлейт, бирок эч нерсеге жооп бербегендей болуп жатат. Өкмөт башчынын ролун аябай төмөндөтүп, бирок ал бир садага улака дагы эле ошол чабыла тургандай деңгээлге кайрадан киргизилген. Курултай деген улуу бир ушундай киргизебиз, ал баарынан отчет ала жооп берет деген дагы ал дагы президенттин бир кол баласына айлангандай болуп калган. Себеби президент кааласа чакырат экен, каалабаса чакырбайт экен. Ал отчетту угат экен, анан жыйынтык чыгара албайт экен. Сунушту берет экен, талап кыла албайт экен. Анан булар курултайга ар бир айылдардан келген адамдар болсо, чогулса бир 2000 адам болсо, Ал жер интриганын, бир ушундай ордо оюнун же президентке бир кошоматтын гана бир клубуна айланат да. Ал жер эч кандай. Бизде мына курултайдын ордуна жогору кеңеш деген бар. Ошол жогору кеңеште эле жакшылап шайлап алса, ошол курултай да. А мындан сырткары ал жерде президенттин ыйгарым укуктары ушунчалык кеңейтилген, көбөйтүлгөн, бул бир хан да. Бир өзүнчө эле бир хан болуп отурат, бардыгына буйрукту берет, жасайт, бирок эч нерсеге жооп бербейт. Парламенттин ролу абдан төмөндөтүлгөн. Мына ушул нерселердин бардыгы коомчулукта каршы пикирлерди жаратып, ошол коомчулуктагы абдан каршы пикирлерден айынан көпчүлүк мунагы баягы окубасак деле кол коюп бердик деген депутаттардын бир тобу азыр ошо колдорунан баш тартып жатат. Андан сырткары булар ушул айласы аябай катуу кеткендиктен бийлик ушул эмне билбейм, эмне болуп кетип жатат, булар бийлигине мас болуп жатабы, саясий куугунтукту абдан катуу баштап жатышат. Мына көрүп атасыңар, 4 депутатты ошол 5-чи, 6-чы октябрдагы окуялар боюнча суракка чакырып кысымга ала башталды да. Бул саясий куугунтуктар токтотулуш керек. Мындай нерселерге жол берилбеш керек. Булар өздөрү кандай бийликке келди, кайрдан келди, ошону эстен чыгарбаш керек. Мындай нерсе биздинге болбойт ал. Токтотуш керек аны. Рахмат, тилек мырза. Саламатсыздарбы? Бул конституциялык реформа баардыгы келип бизде системага такалып атпайбы? 30 жылдан бери система ушул акыбалга келип жетти. Эл 3 жолу революция кылып мындай адилеттүүлүк орното алган жок да. Азыр эми биз мамлекетти бир дарак катары элестетсек, дарактарын жеп тамырына түшүштү да курттарчы. Ошол азыр ушундай акыбалда турабыз. Ошол тамырдан же мамлекет болуп түптөлөбүз, же жок болуп кетүү коркунучу турат да. Буга ким күнөөлүү? Мына ошол биздин мындай аттуу башчыларыбыздын өздөрү күнөөлүү. Бардыгы. Мына азыркы учурда 80 кол коюп, кайтып 37 кайтып биз окубай эле кол коюп койдук деп айтып жатышпайбы? Мына жоопкерчилиги бүгүн парламенттин. Мына мен негизи эле конституциялык реформа темадан бир аз мындай общий эле алганда мындай системага келип такалып атат да, кечиресиздер. Убагында мисалы конституцияны 2010 кабыл алгандан кийин 2016 кайтып ошол убакта Атамбаев өзгөртүүгө аракет кылды. Бир гана Сооронбай Жээнбектин убагында мындай өзгөрүлбөдү да. Ар ким билет өзүнө ылайыктуу кылып өзгөртүп алышат. Бирок жоопкерчилик бир адамда болуш керек да. Бизде жоопкерчилик азыр эч кимден мындай ала албай атабыз да, бардыгы эле бочканы бири бирине айлантышат. Бир эми айтып кетчү нерсе, убагында азыркы парламент өзүнүн парламенттигин таза аткарганда биз азыркы учурга такалбайт элек да. Президент өзүнүн президенттигин аткарганда. Бизде мындай бир анекдот бар, ушул темага байланыштуу, кечиресиздер. Аюу токойдо бир жашайт экен.
Анан айлыгын алганы барса, ортодо коён туруп айлыгын алат экен, үч эсе айга караганда көп алат экен. Анан ошол токойдун кеңешмесине чакыртып, ал жерде бардык арстандар болуп отурат экен да, арстандар чакырса, алар келип коёнун сурайт экен, документиң берчи десе, коёнкунун документ сураса ай экен. Айдан документ сураса коён экен. Мораль эмнеде? Бая комиссия менен келген арстандан бардыгы эшек экен, фактически. Мына биздин бүгүн парламенттин акыбалы. Sizin fikriniz belli oldu değil mi? Akum Ayvurza, 13 yanvarda prezidentlik şaylığı menen bir günde oşul konstitusiyalık koşu ötkörü temirgesi de oşul dolborga koşulup kirgizilip jatat. Oşul mönöt el üçün oşul konstitusiyalık dolbordun artıkçılık, kemçilik çaktarını taldap çıkanga komçuluk üçün, sayasi toküştör üçün jetiştü mü? Jetiştüden burada dağı ошол конституциянын долбоорун кимдер түздү? Түшүнүксүз го, коомчулуктан эч ким катышкан жок. Анан Зулпуев деген жигит ошол баштагы бийликте жаңылыштык кетирип, ал өзүнүн президенттерин жоготуп алды эле. А бул сам ал баштап түзүп атса, азыркы президентти дагы жоготуп алабы деген чочуркоо бар. Бул бир. Анан мөөнөттөн мурда закон-то хороший, какова исполнители? Конституциясы жок деле жашаса болот. Конституция жок эле кыргыздын каада салты менен. Анын үчүн жанагы мен айткан личностьтердей, мисалы үчүн Ататүрк, жанагы Ликоан сыяктуу, Саакашвили жок дегени сыяктуу личность болсо, элге зыян болгон мыйзамдарды иштетпей коюп эле жакшы мыйзамдар менен закон-то хороший, какова исполнители. А конституция жакшы, а какова наши президенты? Бешөө тең бардыгы фиаско потерпели политики. Демек мөөнөтү жанан аны кароо тиги булардан мурда мына ушул жерде тургандарды билбейм кимдер аралашты. Менин дипломумда жазылып турат. Государственное устройство и политический режим деп. Мен тергөөчү болоюн деген эмесмин. Ушул мамлекетти изучать эттим 5 жыл. Бирок Бүрбашев деген профессорлор бар, Лейли үчүн турган Сыдыковалар бар, жана государственниктер. Ошолордон эч ким катышпай эле какой-то 80 парламент моралдык укугу деле жок кал. 80 парламент деген бүт эл айтты го. Жана жаман сөздөр менен атап алышты аны. Кайра ошо жаман сөз менен аталган парламент кайра конституцияны беришинин өзү моралдыктагы мыйзамдуу да болбой калып атпайбы? Муну коомчулук мына биз дагы ой уштайтат элек бир талкууга койсо. Баягы чынында укуктук аң сезим деген жогорку математикадан да жогору. Бул формироваться этпейт. Юрфака кимдер барган? Тергөөчү болом, анан сот болом, анан мен параны алып жыргам жашайм дегендер. Ошолор азыр конституцияны түзүп беребиз деп атат. Мен буга ишенбейм. Сурокту дагы ал кеп эмес, сурокту эгерде билимдүү балдар болсо, азыр эле убакта аны карап койсо болот. Бирок коомчулук катышкан жок, чыныгы государственниктер катышкан жок. Тергөөчү провинциальный, анан сот гаи болуп жүргөндөр, анан жанагы бизнесмендер катышып атат. Аларда юридикалык укуктук аң сезим формироваться этпесе, алар жаңылат да кайта дагы. Мына ушул жагын айта кетейин. Укук мырза, сиз өзүңүз депутат болуп ушул саясий көп процесстерге катышып жүргөн адамсыз. Кандай ушул президенттик шайлоо менен ушул күндүн бир өткөрүлүшүнө оюңуз кандай? Жо, негизинен муну өткөрө берсе боло берет деңизчи. Бирок азыркы мына учурдагы анан азыркы мына конституцияны алып өтүү такыр мүмкүн эмес. Биринчиден конституция бул бир уч адамдар менен жазыла турган документ эмес. Бир айда кабылданат турган документ эмес. Муну кеңири ар кандай калктын катмары менен, ар кандай коомчулуктун немелери менен, адамдар менен муну талкуулап кеңири алыш керек да. Анан экинчиси жагын мен айткым келет. Мына жогорку кеңеште ошо 80 депутат биз авторбуз деп чыккан, мына 37 макул, ошо 40 деп коелу. 40 мен ишенем ошо окуп да көргөн эмес болуш керек. Ошон үчүн толугу менен муну үстүдөн түштү, ушуну алып чыгасыңар деди, анан кол коюп койду. Анын 37 бүгүн окуган эмеспиз, жөн эле кол койдук деп айтып атпайбы? Эми мен эмнени айткым келет да, биздин проблема эмнеде болуп атат? Биздин проблема шайлоо системасында болуп атат. Одномандатныйда да эмес, партийный системада да эмес. Бүгүн биздин шайлоо система акчага байланган.
Бүгүн ушул партиялар кимдерди издейт тизмеге акчалууларды. Себеби бисмилла дегенде эле залог төгүш керек. Андан кийин мына баннерлерди башкаларды илиш керек. Шиттердин арендасы 1000 доллардан 10000 долларга чейин бир шит. Бул эбегейсиз кандай чоң акча. Андан кийин эртең телевидение радиого чыгыш үчүн мына кече шайлоолорду айтылып атпайбы? 137000 сом 1 минут реклама. Ошонун бардыгы же болбосо агитаторлордун айлыгы канча болуп атат? Эбегейсиз чоң акча. Ошонун бардыгы эмнеге алып келип атат? Бүгүн ошол партиядагылар акчалууларды гана издеп калды да. Анын өзүңүздөр жакшы билесиздер, ар бир акчанын аркасында, чоң акчанын аркасында бул криминал турат. Эң эле мындай жөнөкөйү бул салыктан качуу, ата контрабандасы, нарко мафиясы, башкасы бүт бары турат да. Ошондуктан мен айтайын дегеним, шайлоо системаны толугу менен акчага көз карандысыз кыла турган болсок, ошондо акылдуулар келет. Анан экинчиси преференциальный голосование киргизе турган болсок, сен 5-чи турасыңбы, 115-чи турасыңбы, элдер ошо каалаган адамына добуш бере турган болсо, ошондо талап акылдууларга, талап ошондо программасы, идеясы бар адамдарга. Анан талапкерлер жалаң гана телевидениеда дебат менен, программа менен өзүнү көрсөтүш керек. Ошондо жакшы парламент болот. Анан мынага окшогон ар кандай конституцияларды шашылыш түрдө сексени кой десе кое бере турган парламент келбейт да. Ушул жакты эле оңдой турган болсок, калганы бардыгы өз немеси менен боло берет. Ал эми конституцияда идеальный конституция деп айта албайм. Өзгөртө турган жерлери бар, бирок аны шашпай, кеңири талкуулап кабыл алыш керек деген ойдомун. Мырза, жогоруда акмайбыз айтты, жана мыйзам жок деле жакшы кадр болсо баштап кетсе болот деп. Эмне үчүн бизде кайра кайра эле андай болсо, ар бир келген бийлик эле өзүнүн конституциясын чыгарат? Эми мурдагы кездерде ошондой конституция жок, жана адилеттүү хан болсо, жашап кетсе болсо керек эле. Бирок азыркы кезде эми заман башка. Азыр бардыгы мыйзам менен болуш керек. Мыйзам менен болбосо анда түшүнүк менен жашап калабыз да. Эми андай болбой турган нерсе. Бүгүнкү конституция жакшы жашаганга тоскоол болобу? Албетте болду. Тоскоолдук болду. Коомчулукта конституцияны өзгөртүш керек деген талап дагы болду кайсы бир бөлүгүндө. Бирок азыркыдай эмес. Мына азыр сурушталып жаткандай эмес. Кандай деген? Биз аралаш системада турдук. Ал жерде президент мисалы үчүн конституция жол бербесе дагы өкмөттүн үстүнөн минип алды. Финанс экономикага аралашат деген норма жок болсо дагы ал үстүнөн мини башкарып алды. Өкмөт болсо президентти кылчактап карайт, президент өкмөттү карайт. Мына ошентип эки баштуу жоопкерсиз бийлик пайда болду. Мына ушундай учурда коомчулукта талап болду. Же биз таза парламент системага өтөйлү, премьер-министр, партиясы жеңип келген премьер-министр өкмөттү башкарсын, ошол бардыгына жооп берсин деген. Жоо болбосо таза президенттик. Ал жерде азыркыдай мына Садыр Жапаровдор сунуш кылгандай эмес, баягы президентти хан кылып коюп алып, анан дагы кичинекей мындай орунга премьер министрди коюп алгандагыдай эмес. Президент өзү түздөн түз аткаруу бийлигинин башында туруп, баарына жооп бериш керек. Бул ушул Америкадагыдай система, Түркиядагыдай система иштеп жатат бул жерлерде. Тилекке каршы бизде ага жол берилген жок дагы. Кырдаал таптакыр башка, азыр өздөрүнүн бир пайдасына бир монстрду жаратууга булар умтулуп жатышат да. Мындай жарабайт, мындай болбойт. Элдик курултай деген институттун түзүлүшү боюнча оюңуз кандай? Элдик курултай чындыгында алганда жогорку кеңеш бул ошол курултай. Биз жогорку кеңешти мына туура шайлап алсак, ошол курултай болот. Анан бул азыр 6-5 дөңгөлөк кылып аны чиркештирип алгандан эч кандай зарылчылык жок. Парламентти туура таза шайлап алсак, ошол элдик курултай. Тилек мырза, жоопкерчилик бир адамга жүктөлсө балким жыйынтык болот деп сиз жогоруда айттыңыз. Ушул долбоор кабыл алынса ошондой сиз айткандай жыйынтык болот деп сиз ишенесизби? Бул азыр элдерге бир айга мөөнөткө долбоорго бербедиби? Буну негизи эл чечет да, кабыл алышты, албаштычы. Ар ким өзүбүздүн мына мыйзамды укугубуз да, же өткөрүшчү бул мыйзамды өткөрүбүз. Бул жерде өзүбүздүн сунушубузда берип кетсек болот. Бул сөзсүз түрдө мындай ушул боюнча кабыл алынып калат деген деле мындай эмеден мен алысмын. Ар ким өзүбүздүн мындай позициябызды билдирип сунуштурубузду берсек болот. Мен айтып кетчү нерсе, бул долбоордун бардык эле жерине кошула албайм, окуп чыктым. Бирок өзгөртө турган жерлери бар, кемчиликтери бар, жакшы жактары да бар. Мисалы мен айтып кеткен баягы жоопкерчилик бир адамга келсин деген сөз, бул негизинен эле мына Улукбек Кочкоров мырза агайыбыз деле билсе керек негизи. Негизи жоопкерчилик болгон жерде жумуш болот. Команда иш болгон жерде жумуш болот. Бизде мурдагы система кандай болуп калды? Президент келет,
партия лидерлери келет, кабинетке отурат. Мен президенттикте, президент келет да премьер-министрди мен адам коесун дейт. Партия лидерлери ошол жерден анан келишип, мындай торк жүрөт да. Содолашып анан өздөрүн ошол жерден адамдарын коюшат. Премьер-министр өзүн министрлеринден мындай назначить эткенге акысы жок. Андай жерде иш жумуш жүрбөйт да. Ол бардык жерде командуй жумуш жүрсө, ошол жерде өзгөрүү болот да. Эми бул мындай абсолютный власть дегенден деле алысмын. Бунун мындай баланс болуш керек да. Бая жогоруда айтып өтүп кеткендей эле, жогорку кеңеш дагы мындай тандап атканда адамдар өздөрү мындай ошондой күчтүү мындай өзүн позициясын бербеген мындай принципиальный адамдарды тандаш керек. Мындай өзүнүн жумушун мыкты мындай алып кете турган адамдардычы. Ошондо мындай күчтүү жогорку кеңеш түзүлөт да. Ал жерде жогорку кеңештин да мындай укуктары белгиленген. Президентке мисалы импичмент жарыяласа болот. Мисалы бул жерде мыйзамды өзгөртө турган дагы бир нерсе бар. Мисалы прокурорду анан кийин сотту бизде негизи эле реформаны ошодон башташ керек да. Укук коргондору менен сот системасынанчы. Анан ошол жерге мисалы жогорку кеңеш бекитет турган болсо дейм да, бул менин жеке оюм. Мындай баланс болмок да. Рычагды полный эле мындай президенттик башкарууга эмес, кичине баланс болуш керек. Ошол жерде анан мындай өнүгөсү болот да. Кайсы жерде мындай баланс болсо. Айдамбек мырза, ушул бир адамдын жоопкерчилиги, сиз жогоруда жоопкерчилик деген такыр жок, жоопкерчилик ала турган киши жок деп айттыңыз да. Бирок тиги долбоорду сунуштаган кишилер башында ушундай бардык жоопкерчилик президентке гана жүктөлөт деген да сөздөр болгон да. Мен мисалы үчүн кайсы бийлик болбосун, бул элдин мына мамлекеттин социалдык экономикалык абалын оңдоо да, жыргалчылыгын көтөрүү. Бул долбоордо мен мамлекеттеги өлкөдөгү социалдык экономикалык абалга ким жооп берет дегенди таппадым мисалы үчүн. Азыркы конституцияда өкмөт башчы социалдык экономикалык абалга жооп берет деп турат. Азыркыда жок андай. Эмне себептен жок? Ошол Садыр Жапаров өзү сунуштап баягы түзүп берген, аны мынабы азыркы Бектур Рыспаев сыяктуу юристтер чачын тарап чыгарып койду. Мына ошол жерде эмне үчүн ушул нерсе жок болуп калган? Булар биринчиден жазышкан мамлекет башчысы президент, өкмөт башчы дагы президент деп. Бирок ошол эле учурда өкмөттүн башына премьер-министр дагы коюп коюшкан да. Эми булар азыр ошол социалдык экономикалык абалга ким жооп берет деген келсе, президент дейин десе, тиги ханга кантип муну айтабыз деп коркушат. Өкмөт башчы дейин десе, өкмөт башчынын эч кандай полномочиясы жок. Ал болгону президенттин колундагы бир жүгүртек болуп калган. Мына ушундай нерселер дагы булар атайын ошондуктан бир айлекерлик кылганбы же кошоматчылык кылганбы же жагалданганбы, ал салган ушул нерсени дагы. Ошондуктан бул жерде жоопкерчилик жөнүндө сөз жок. Чындыгында конкреттүү түрдө мына социалдык экономикалык абалга же буга жооп берет деп айтылган эмес. Ал жерде болгону бугун муну жүргүзөт, муну жүргүзөт, муну жасайт, муну дайындайт деген гана нерселер бар. Кошуңуз бар. Мен уруксат берсеңиз, бул жерде дагы мындай мүчүлчүлүк бар да, ошого эле улай. Аткаруу бийлигинин жетекчиси президент деп жазып турат да. Анын өкмөт жетекчиси менин башчысы болот. Бул башкараткен дагы отчетту жогорку кеңешке премьер-министр берет экен да. Ал эчтемени чечпейт, эчтемени башкарбайт, бирок жооп берген премьер-министр. Буга чейин мына эмне үчүн биз 30 жылда 30 премьер-министрди алмаштырдык? Буга чейин 30 жыл президентский правление болуп, улам баягы элдин нааразычылыгы пайда болгондо баягы премьер-министрди курманчылыкка чалып келген да. Азыр болсо так даана муну жазып коюп атат да ушул эмегечи, конституцияга. Болду. Бул өз бийлигини аткарат, каалагандай калчайт, а мынабу барып жогорку кеңеште жооп берет жана бирдеме болсо ушул кетет деп. Ушул элдик курултай жөнүндө президент элдик курултайга отчет берет деген пункт бар экен, бирок ошол учурда элдик курултайды президент чакырат деп турат да. Анан элдик курултайдын эмне болгон орган, кантип кимдер келет деген аны бар конституция жок да. Аны мыйзам менен аныктайбыз деп коюп атат да. Балким эртең президент бул айылдан Эшмат, бул айылдан Ташмат келсин деп өзүнүн адамдарыны чакырып ала турган болсо, ал кандай отчет алат? Ошондой жерлери болуп атат да. Эгерде курултайды ошончолук бийик президенттин үстүнөн дагы, өкмөттүн үстүнөн дагы, башка сот системасынын үстүнөн дагы мындай көзөмөлдүү орган кыла турган болсо, анын орду конституцияда болуш керек эле. Кимдер келет, канча адам келет деп мындай конкреттүү түрдө эртеңки күндө каалагандай мыйзамды калчап өзгө иштей тургандай кылбай турган кылып жазыш керек эле. Бирок тилекке каршы ал жок. Азыр жогорку кеңеш деп турат, бирок бул жакта да жогорку кеңештин төрагасы курултайга отчет берет деп киргизип коюптур да. Жогорку кеңеш деген статус каякта калат анда? Жогорку кеңеш дагы элдик курултайга отчет берип калса? Мен айтайын. Бул
30 жылда жанагы Бишкекте 29 ири завод 370 наркы орточо эметин талкалап Кытайга сатып прихватизация менен байыгандар когортасы азыр депутат, министр, министр болуп даже президенттери Атамбаев ошондой эле да 5 завод талган. Ошондой завод фабриканы талкалап байыгандар мыйзамсыз байуу статьясы менен карала тургандар ошолор азыркы парламентке чейин сакталып келди. Эмне үчүн бизде кетпей жатат өнүгүү? Ошондон жадагандан кийин эл ойлоду да 1206 жылы көчмөндөр бири бирине согуша берип турган биздин Кыргызстандай болуп ошондо 1206 жылы Чыңгыз ханды курултай кылып кыргыздын салты менен ак кийизге көтөргөн. Бир жакшыны шайлап алалы ушул ынтымак алып келет. Ал айткан эч ким согуштурбайм, бөлүндүрбөйм, мен всеобщий хан болом деп. Анан азыр дагы мүмкүн ошол курултайды колдогондор ушундай ойлоп атат. Курултай мына Айданбектин дагы жана айтып аткандарына. Курултайды идеалдуу ошондой кылып түз алса, ал пайдалуу. А мына азыр парламент эле шайлап алды деп атасыңар. Парламент 30 жыл шайлабадыкпы? Кайсыл парламент өнүгүү алып келди? Алып келген жок. Акырында аларды чимкириктер деп туруп таратып, кайра эми ошол чимкириктер тиги конституцияны долбоорун берсе, ал чимкирик конституция болот да. Эмне үчүн коомчулукту чакырган жок? Эмне үчүн бизди чакырган жок? Катышып отуруп сунуштарыбызды айтат элек. Анан жанагы айтып аткандагы курултайды дагы илгери жанагы улуу сөз уят жок, жребий кара көтөн жана шайланбай калган, мисалы үчүн бир айыл өкмөтүнөн 450 айыл өкмөт болсо, ар биринен 10 чакты киши чыкса, жребий кармачы дагы талаш болчу эмес. Мына бул кара көтөн кармап чыгып кетти. Ошол делегат болот. Алар келет, бирок ошолор калыс. Анан чындап эле жанагы отчет көзөмөл болбогондо парламент көзөмөлдөбөй эле өздөрү коррупциянын чоң ортосунда турбадыбы? Бардыгы бизнесин сактап гана отурушту. Даже мыйзам кабыл алууда мына улук билет, менин бир маселем айтпай эле коеюн. Ошондо ошого пара сурашкан. Улук жок дегенде түшүнүк бербейлиби десе жок, пара сурашкан. Эсиңде бар? Жок, айтып коеңуз, мен де сураган жок. Жок, башка бирөөлөр сураган деп айтып койсо. Башка бирөөлөр сураган, улук мени разъяснение бербейлиби деп жатып, анан алар болбой калганда чыгып кеткенсиң. Ооба. Ошентип айтып койсоңуз. Эми ушул жерде мен уруксат берсеңиз кошуп коеюн. Айтып атпайбы, парламент баягы когорта олигархтардын, криминалдын жана коррупционерлердин группасы бүгүн мыйзамды ушундай жазган. Бийликке бүгүнкү күндө жалаң гана акчалуулар келе тургандай кылып да. Себеби айтып атпаймынбы, эгерде ошол бизде шайлоодо акчаң иштебей турган дебат, программа ушундайга алып келе турган болсо, бул акырындап жогору кеңештин дагы жүзү өзгөрөт. Бүгүн ошол акчалууларга талап болгондугу үчүн алар келип туруп, анан аркасында ар кандай баягындай иштери болгону үчүн любой чечимди кабыл алып берип атат. Мына ушул эле чакырышты ала турган болсок, Атамбаевка кандай кызмат кылган болсо, кийинки президентке кызмат кылды, бүгүнкүлөргө кызмат кылып атат. Кудай сактасын, эртең башка бирөө келсе, буларга төртүнчүсүгө да ушундай эле кызмат кылат да. Муну анга түрткү берип, кийинкисине сура берсек болобу? Окуй кучкур сизге. Реформа, конкреттүү түрдө реформага барыш үчүн азыркы мына 2010-жылы кабыл алган мыйзам менен бара алабызбы? Же бизге бир күчтүү лидер керекпи? Мындай власть бир адамга чогулган, ошо менен реформага бара алабыз. Азыр биз тилекке каршы ушу чечим кабыл алуучу жерге өзүнүн мнениеси жок же принциби жок адамдар деп келип атпайбызбы? Же коркок адамдар деп келип атабыз да? Азыр мыйзам менен эле ушу шайлоо системаларын оңдой туруп, мына жакшы мыйзам кабыл алынды 17-нчи жылдан кийин мен мына президентке талапкер болгом. Мен барам бир райондо, менин артисттерим жок. Мен болсо баягы элдерди ташып 500 сомдон 1000 сомдон бербейт элем. 100 адам, 200 адам келет. Башка бир талапкерге стадионго аркасында 10 артист, бир айга 30 000 40 000 доллардан алган артисттер, анан элдерди 1000 сомдон берип алып келип топтогондо 10 000 20 000 адам. Азыр ошону жоюшту, эң жакшы кылды. Бирок эми мындан ары жүрүш керек да, басыш керек. Агитатор институтун жок кылыш керек. Жарнамаларды мына баннер, саннер дегендерди жок кылыш керек. Телевидениядагы рекламаларды жок кылыш керек. Жалаң гана дебатка алып чыгып туруп, койдагын кимде кандай программасы бар, Кыргызстан үчүн эмне иш кыласың деп ошондо деңгээлин билет. Ошондо эл дагы
Акча албагандан кийин сөзүнү баалай баштайт да. Бүгүн бизде тилекке каршы акчасын баалап атпайбызбы? Элди куруп кечесиз. Мисалда ошол сиз айттыңыз го, бизде азыр мындай дилемма болуп калды. Кимде мындай кооз сүйлөсө эле ошонун аркасынан эчип кетмей пайда болуп калды. Мындай кой ушул шайлайлы чындап эле сонун сүйлөйт экен депчи. Дебат маселеси болгондо ошондой болуп калбайбы? Мындай адамдарга балким мындай бизде кээ бир мындай профессионал өзүнүн жумушун мыкты билген адамдар бар, кооз сүйлөй албайт. Бирок мындай сүйлөө иш кылган адамдар бар да. А, андайлар кандай болуп калат ошондой? Эл таразы болуш керек. Эл таразы болуш керек да. Эл айтыш керек. Эл айтыш керек. Мына ушул жигит эл тараза деген ошондон калган. Эл карап туруп, жанагы пустую порожную переливает, кооз сүйлөшөт. Малая печаль красноречива. Глубокая печаль безмолвна дейт. Унчукпай туруп иштеп аткан балдарды тандай билиш керек. Анан мисалы азыркы сүйлөп аткандардын депутат болом деп аткандарды мен бир дагы эмеге качкан жокмун. Бир гана ошо чоң газатка консультировать этип кошо жүрдүм. Эгер да азыр конституцияда дагы чала бала болуп калса, кадровый азыр назначениелердин баары конституцияны кое туралы. Кадровый назначениеде азыр баштагы коррупциянын кылтыйган жолдору бар. Биринчи кадровый назначение, анан кийин жакшы акыл калчанган конституция керек. Азыркы кадровый назначениеде уже мурунку эле жолго түшкөн жерлери бар. Айт десеңер айтып берем азыр. Акмай мырза, элдик курултайдын курамы, баягы делегаттар боло турган адамдар деле ошого окшогон кишилер болуп калбайт деп ким кепилдик берет анда? Жок, туура, ал мындай да. Эми үмүтсүз шайтан дейт. Ошонун бир жолун табыш керек. Чынында бир айылда эл эле айтат. Мына Садык аке чынында калыс киши. Садык акенин улуулу ушул жакшы. Ошондой деңгээлде түшүндүрүү иштери менен чынында биринчи мүмкүн бүт таза келбестир. Бирок 30 жылдагы парламентти көрдүк. Жок дегенде ушул жолду издеш керек да. Раз бул парламент эчтекеге жарабай жатабы? Жанагындай өкүлдөр ар бир айыл өкмөтүнөн жанагындай жеребий кармап туруп, жакшы балдарды чыгарып туруп, ичинен жеребий кармап, бири бирине таарынбайт. 450 киши отурат дагы угуп туруп, президенттин ичинде баягы уюштуруу комитетинин аз эле кишилери болот курултайдын. Ошолор айтат, президенттин ичинде мындай кемчилдер бар, башкы прокурордо мындай кемчилер бар. Ошону талкуулап туруп, анан айтат, биз добуш беребиз. Президент калсын, ичи жакшы экен, өнүгүү бар, бюджет профицит болду, саясий туруктуулук бар. Жок болсо, кечирип коесуз, кол көтөрүп туруп, сиздин мөөнөтүңүз бүттү. Дешке жетишсе болот да. А парламент менен шайлап кайсы 30 жылда канча 7-6 созыв болду? Мен көргөн жокмун парламенттердин бирөөсү дагы как государственный катары, бирөөсү дагы билимдүү, укуктук аң сезими жок. Бирөө эт чапкыч экен, бирөө базарком экен, бирөө тиги эме экен. Анан ошолор жанагы макалё сакалё дегендер кантип мыйзамды сиз айткан эл чыгарат деген жок болуп атпайбы? Жок болуп атпайбы? Бул жакта президент чакырат деп турат да, бул боюнча бул жер туура эмес. Президент чакырса баягы эле болот да. Тигин алып келгиле болот да. Андайдын кереги жок да. Эл тараза, эл айтыш керек. Мына бир айылда эл билет. Арамы ким, куусу ким, жегичи ким, ичкичи ким, калысы ким. Эл айтат. Кана эми калыс кылгыла десе эл айтат. 5-6 баланы чыгарат бир айылдан. Анан баягы жеребий кармап туруп, бирөөсү келет. Ошолор топтолуп 450 киши келип туруп, бийликке көзөмөл болбосо, уурдаган уурдаган, бузулганы бузулган, кеткени кеткен болот. Баягы эле тиги жол менен кетип аткандай көрүнөт. Андай кылбаш керек. Чыныгы элдик курултай деген такыр башкача. Кыйын кезең болгондо ушунда мына бизги кыйын да, 30 жыл кыйналып атабыз. Мына ушу курултайды жакшылап туруп, ойлоштуруп киргизип алса, а жогорку кеңешке жанагы бир мыйзам эмес туура жазууну билбей аткан балдар эмне үчүн мыйзам чыгарууга келиш керек? Же жанагындай бизнесмен, жалаң бизнесмен заниматься эткендер эмне үчүн келиш керек? Жанагындай мурдагы эт чапкычтар элита болуп калса, ошондон мына кетпейт турмуш. Качан туура тандоо болгондо гана ошол же курултай көзөмөл кылыш керек. Же парламент мыйзам чыгаруу менен гана алек болуш керек. Курултай жалпы бийликке баа бериш керек. Бирок мындан бардыгы коркушат. Мына эми азыр Бектур Зулпиев жазган го, тиги президент чакырат дегенде кимди чакырат? Тетикил бийликке каршы сүйлөбөйт, ушуну чакыргыла болот да. А калыс адамды чакыргыла деп айтпайт да.
Бул жери туура эмес. Рахмат, Тилек мырза. Бул башта айтып өткөн эле системага келип калдык да, сиз айткан кадровый реформа дагычы. Бул негизинен тазалануу, люстрация маселесин козгоп, ошо менен бир тазаланып алсак жакшы болмок да. Бул президенттик шайлоодон кийинчи, жаңы парламент шайланып келгенден кийин. Азыр биздеги ордо оюну бар да кыргыздарда. Хандасаң тегерегиндейлер кала берет, хан кетет. Худ ушул ситуация болуп калды биздечи. Калган чекинерди чек, ханда атып эле ошондой болуп калды да. Аң сезимибиз ошондой болуп калды. Айдабек мырза, ушул элдик курултай деген жогорку кеңеш бар. Элдик курултай дагы бар. Койчу көп болуп кетип, кайрылып баягы. Мен ошону айтам. Ар дайым айтам. Жогорку кеңешти жакшы шайлап алсаң ошол курултай. Жогорку кеңеш анын атын кааласаң курултай деп коюп ал. Ошол эл өзү тандап алыш керек. Тандоону жакшы кылыш керек. Эл туура мына айтып 30 жылдан бери жакшы депутат болуп көрбөдүм деген мен кошто албайм. 95-ci жылдары, 2000-ci жылдары бир мандатты округтардан шайланганда ошол 350 бал башка. 95 жылдары мына Авсамат Масалиевтер, мына Бекназаровтар, Текебаевтер бир мандатты округтардан, мына Мадумаровтар бардыгы бир мандатты округтардан шайланып келишкен. Ошолор парламентаризмдин көркүн ачкан, көрсөткөн. Ошолор мына 14 болсо дагы Акаевдин парламентинде 60 болчу мыйзам ошол немеде. 14-ү саясий аварайды түзүп коюшчу. Башкача сөздөр айтылчу, бардыгы жасалчу. Бул элге берилген элдин тандоосунда. Элге тандоону бериш керек, эл өзү чечип алыш керек. Бирок мүмкүн 1-2 жол адашат башка болот, бирок акырында барып көч түзүлөт дегенде тандоого үйрөнөт. Анан элге бербей эле партия лидерлерине берип биз мына акыркы 10-ci жылдан бери партия лидерлери акчага тизмени түзүп, ак чарулардан алып, башка кылып каалагандай өткөрүп, бийлик анан кийин аралашып, бийлик өзүнүн президент өзүнүн партиясын өткөрүп, бардык нерсени ашмалтайын чыгарды. Бардыгы регресске кетти. Ошондуктан жогорку кеңешти туура шайлап алса, атын өзгөртүп ал, курултай деп анда, ошондой эле курултай керек болуп жатса. Ошол эле анан курултайды дагы түзүп элестетип көргүлө. Мына президентти 5 жылга шайладык. Анан курултай келет дагы 1 жылдан кийин иштей албадың деп туруп интрига болсо, кетирип койсо. Эмне деген хаос болот? Дош берле мына башадагы иштей бериш керек. Эми 5 жылга чыдап шайлаш керек да. 5 жылга шайладыңызбы сиз? Чыдашыңыз керек. Андай болсо биз жыл сайын эле минтип өкмөт башына айлаштырып алмаштырганда эле президенттерди алмаштырып берсек анда мамлекет кайда калат? Биздин шайлообуз кайда калат? Мыйзамдарыбыз кайда калат? Көзөмөл болбосо, көзөмөл болуш үчүн ага ошол үчүн бизге жанагы жогорку кеңештин ыйгарым укуктарына жазылган президентке импичмент жарыялайт, башка кылат. Бул нерселердин бардыгы бар. Мыйзам түрүндө ал биздин курултайсыз эле эл аралык деңгээлде булардын бардыгы отработан, бардык механизмдер жазылып коюлган. Аны аткарыш керек, ошого жараша депутат болуш керек. Баягы бир кечиресиздер ошо чим керек эмес. Баягы каалат тиги бир тегилер эмнеси ошону айткан. Просто элдин кызыкчылыгын, мамлекеттин кызыкчылыгын алдынан коюлган депутат болуш керек. Ошондойго жетпей атабыз. Хорошо. Мен Айданбектин жана сөзүнө. Мисалы азыр 30 жылда жанагы биринчи байыган мыйзамды бузгандар бийликтин когортасы ошолор. Кантип жакшы парламент шайлоого болот? Акча ошолордо. Мына жанагы улуу айткандай жанагы мына кстати биримдикте де ошол акчалуулар биримдик мекеним Кыргызстан болуп акча менен талкалап салбадыбы? Азыр парламент болсо жанагы көкүрөгү таза, акчасы жок балдар кантип пропаганда кылат? Кайра эле тигилериңер келген турбайбы? Ошон үчүн баарын эски системаны жоготуп туруп курултай деген 450 айыл өкмөтүнөн алып келсе мүмкүн үмүт болуп атат да. Мисалы үчүн мурда курултай, мен өз алдымча окугам чыгыш элдердин уложениеси, орто азиялыктардын уложениеси курултай жөнүндө. Жана 1206-жылы Чыңгыз ханды шайлап атат. Мурда президентти шайлап туруп анын 300-500 малы болсо бөлүп туруп элге таратып койгон 4-5 кишиге. Сен эми дүйнө жөнүндө ойлонбо, биз көзөмөл кылабыз. Кайра хан башка хан шайланганда баягы малды төлүү менен кайра берип койгон. Көрдүңөрбү кандай калыстык? Анан кийин италиялыктар айтып атат, жанагы тиги кайра жаралуу болуп мамлекетти жаңыртабыз десеңер, эки сурок болбосун, бир туугандар иштебесин, протекция болбосун, ошондо дейт кайра жаралуу болот дейт. Бизде кайра жаралмак түгүл, мына азыркы кадровый назначениеде эл айтып атат,
аэропортко авиа навигация дегенге мурда эл кууп чыккан кишини кайра 30 000 40 000 менен берди деп официалдуу кишилерге айтып атат. Дагы бир жерге айтышып атат. Мына буга зулушуп киришти, буга Аманбаев киришти деп айтып атат. Бул чынбы жалганбы? Эгер чын болсо, байгалы коррупционист системага коллега түштү. Демек мындан жакшы конституция чыкпайт, жакшы башкаруу да болбойт. Анда кыргыз эли ойлонуш керек. Кантип жол туура жолго коюшту азыр да кеч эмес. Укук мырза, ушул элдик курултай элдик бийликтин кеңешүүчү, консультативдик жана координациялоочу жогорку органы болуп эсептелет деген пункт турат. Анан ушул 7-чи бренде элдик курултайдын кандай түзүлүшү боюнча жазылган эмес, бирок аларга аябай чоң укуктар берилери баягы көрүнүп турат да. Анан ушуга оюңуз кандай? Ушул туурабы негизи? Жок, азыр ушул конституцияда жазылган курултай эч кандай укугу да жок болот, эч кандай бир бирдемени тоодо оңторуп салат дегенден алыс болуш керек да. Себеби айтып атпайбы, мен айтып кеттим. Тияктан бул, бияктан бул келет деп туруп эле бир жума сый урматты көрүп гостиницада жатып, үч маал тиги ресторандан тамактанып анан тарап кетишет, эч кандай эчтемени чечпейт. Кандай жакпай калган болсо ошо заказды берет, тигини минтеси, муну минтесин, алар чечим кабыл алат, кете берет да. Бул азыр мынабу жазылган боюнча курултайдан бирдеме күтүүнү күтпөй эле коюш керек да. Курултайды шайлоону элдин өзүнө коюш керек. Айыл өкмөтү өзү чечсин, кайсы жигитин жиберет. Тазагы талашып калса, жанагы жиреби карматкан илгери да болгон бул. Жиреби карматкан. Анан эгерде президент чакырат болгондо чынында болбойт. Демек президент чакырат деген сөз баягы советтик тоталитардык турмушта тетиги чабанды алып барабыз, тиги койчуну алып барабыз. Алар эчтекени түшүнбөйт, кол көтөрүп берип отуруп кайра кетип калат. Андай болбош керек. Эл айтыш керек. Мынабул жигитибиз биздин айылдын. Ушул ошо жакта биздин кызыкчылыгыбызды көздөй алат, коргой алат деген деңгээлге жетиш керек. Болбойт, болбойт. Шайтан, шайтан, үмүтсүз шайтан. А ошо боло турган жолду табабыз же башка баягы эле жолго түшөбүз. Ошону азыр ан үчүн крупный личность болуш керек мамлекетти башкарган киши. Жана Ататүрктөй, хотя бы жана Разаков, Султан Ибраимовтердей масштабный көрүүсү бар кишилер болуш керек. Ал болбойбу? Мыйзамдардын баары жакшы, мыйзамсыз ишсе да болот. Эгерде личный волясы крупный личность келсе гана оңдойт. А калган алардан кызан чыгат. Мүмкүн жакында келип калышы мүмкүн. Рафат Айдабек мырза, ушул жаңы конституциянын редакциясында президентти да 2 мүнөткө кем эмес деп турат да. Мурдагы да бир жолу болчу. 2 мүнөттө эмне артыш кылып берет? Эми эл аралык практикада ушундай. Президенттерге 2 мүнөткө шайланганга, бир ишти баштаганга, аягына чыгарганга мүмкүнчүлүк берилет. Эми мына Американы ошону алсак, 4 жылдан бирок. Булар эми азыр кошоматтанып, мынтип жазып коюптур. Азыркы конституция менен 6 жылга шайланат экен, бирок жаңы конституциядагы ыйгарым укуктары менен деп. Андан кийин дагы 5 жылдан дейт. Мүмкүн дагы 5 жылдан 5 жылданга кетет деп бир жол чаап атышабы билбейм да. Бул өзү эми азыркы президенттин ыйгарым укуктарын аябай көбөйтүп бир хан хандыкты берип атат да мындай алгандачы. Ошол бир адамга эле ылайыктап ушул конституцияны жазып атышат. Ушул кишини көрөбүз, ушул киши барат, ушул киши ушуларды кылат. Биз эмне кааласаңыз ошону жазып беребиз деп алдына бардыгын тартуулап берип атышат да. Бирок мындай болбойт. Бул бир монстрды жаратууга алып келет. Чоң карама каршылыктарга алып келет, коомдо бейстабилдүүлүк алып келет. Мына Венеция комиссиясы кечээ күнү корутундусун чыгарды. Айтып жатат, азыркы парламенттин бул конституцияны кабыл алганга юридикалык дагы, моралдык дагы укугу жок дегендей. Себеби бул парламенттин ыйгарым укуктары бүткөн, 5 жылга шайланып бүткөн, мындай маанилүү документтерди кабыл алганга буларда эч кандай укук жок. Эми биз Венеция комиссиясын макул эмес деп игнор кыла турган болсок, азыркы болуп жаткан изоляция андан бетер тереңдейт. Европа биримдигинен эч кандай жардам болбойт. Биз азыр бюджеттик тартыштыгыбыз 35-40 миллиард болуп, Өзбекстандын эшигин сагалап, Казакстанды сагалап, Кытайдын эшигин какылап, ай кичине бирдеме көрүп койгулачы деп отурабыз. Мына ушундай учурда буяка курсагы тоюп алгандар чыгып алып туруп, каалаганыбызды кылабыз десе терең жаңылышат. Мамлекет аябай чоң бир социалдык бир катаклизмге келиши мүмкүн. Бюджет аткарылбай калышы мүмкүн. Айлык акылар берилбей калышы мүмкүн. Ошондуктан бир аз төшөгүңө карап путуңду сун дегендей эске келиш керек. Эки срок деген эки кечирип коелу. Эки срок деген мунундай азыр 30 жыл коррупция болду. Италияда да ушул коррупция болгон.
ошондо жана италиялык великий гуманисти алар айткан: эгер де силер ушул кайра жаралуу кылабыз десеңер, эки срок дегенди алып салышкан. Ошондо гуманисттер айткан мамлекеттик түзүлүшкө. Анан кийин жана протекция болбосун, бириңди бириң жердеш же тууган урук деп кылба. Эки бир тууган бир системада иштебесин дегендерди жана коомду кайра жаралуу үчүн ошол кирип атса, биз кайра жаралуу десек, кайра эки срок берели дегенибиз дагы бул демократиялык көз карашта туура эмес болуп калат. Бир эле срокко аман эсен жакшынакай иштеп берсинчи, анан аябай жакшы болуп кетсе референдум менен калтырып кое бересиң. А эки срокко кандай иштерин билбей туруп, эки срок бериштин кандай кажети бар? Бизде азыр бул байке айтып кеткендей, бир адам эле ылайыктап жаралып калды деп атпайбы? Азыр бизде мисалы именно ошол адам келет деп туруп, президентке ошол адам келип калышы деле мындай бул гарант жок да. Бул жакында выбордон чечилет. Анан бул азыркы долбоор элге сунушталып жатпайбы? Бул ушул конкреттүү түрдө кабыл алынат деген сөз жок да бул жерде. Биз мындай реалдуу карап көрбөйлүбү бул маселеничи? Бунда өзгөртө турган жактары бар. Жакшы жагы дагы бар, жаман жагы дагы бар да. Эки жактан мындай тең таразага салып көрүш керек. Конечно, мындай курултай маселесинде өзгөртө турган нерселер бар. Балким кээ нерселер, мисалы менде сунуш бар. Ал жерге мындай тиги байкелер айтып өткөндөй, мындай түзүлүшүн аныкташ керек. Кайсы жактан келет? Эш айлап келеби же президенттин мындай чакыруу менен келеби? Ошол мындай курултайдын мындай түзүлүшүнчү. Бунун баардыгы мындай адилеттүүлүк менен өтпөсө, бул кайтып эле мындай обратный процесс башталышы мүмкүн да. Кайсы жерде ачык болсо, адилеттүүлүк болсо, ошо жерде гана мындай өнүгүү болот. Бардык иште, бул мамлекеттик иште, жеке ишкерде адилеттик болгон жерде гана өнүгүү болот да. Азыр бул бир адам бизде азыр мындай окуп алды. Азыр Исхак Разаковду тирилип келсе дагы, биз ал адамды колдой албай турган адам болуп калдык да. Негизи элечи. Ал адамда минусун табын да каралай беребиз. Балким мындай мен мына улуу мындай политикада жүргөн адамдарга айрылып кетет элем. Бардыгынын өзүнүн жеке кызыкчылыгы бар. Бирок мамлекеттин кызыкчылыгын жогору коюп туруп бириксе болот го. Ушул нерсени неге аткара алышпайт, мен ушундай түшүнбөйм да негизиненчи. Аны жасай турган бийлик башындагылар, алар конституциялык кеңешмени чакырыш керек эле. Мына Акынбай агайыбыз айтканда, бардык коомчулуктун мүчөлөрүн чакырып, кеңешип, сүйлөшүп, чыгарып атпайбы талкууга? Жок, коюп атпайбы? Жок, а конституциялык кеңешме түзүлүш керек да. Жок, коюлсун. Ал сунуш берип атат, кабыл алынат деген гарант жок да. Кайсы парламент коюп жатат? Иштеп жаткан парламент коюлуп атат. Мунун ыйгарым укугу жок. Эч кандай долбоорго дагы чакырыш керек эле да. Долбоорго да чакырыш керек. Элдин конституциялык кеңешме түзүлүш керек. С учётом мнений народа или профессионалдарды кошуп, анан долбоорду ошондо долбоор туура болбойбу? А мурдагы Зулпуев баштаган мурдагы бийлик бир жолу өздөрү көрсөттү. Демек таза башка балдар толтура юристтер. Коомчулук деле айтат өзүнүн оюн. 2010 булар шашып жатышат, шашкандыктан ошол 10 январга баардыгын даярдап эптеп киргизип коюш керек, өткөрүп алыш керек. 10 январда президент булардын максаты белгилүү болуп атпайбы? Кандай болбосун бир адамды өткөрүш керек. Административ ресурсу башкабы, ошого күч менен баратышат. Максат ошол. Шашкан шайтандын иши. Шашкан шайтандын иши. Ал эле болжолдорсун. Долбоорду кайсы убакка чейин өзгөртүп өзгөрткөнгө болот эмес? Долбоорго мына азыр биз да айтып аткандагы ушул ой. Анан эге жок дегенде, жок дегенде жанагы булар кандайдыр бир жабык жердеби, подвалда отуруп жашытуу укканда жокпуз. Кантип жасап атат, кимдер катышып атат, кимдер катышып атат айтыш керек болчу. Анда эл айтмак: эй, мына оор баланын мурдагы конституцияга катышкан, мына депутат катышкан, булар түзө албайт. Кана коомчулуктан, жанагы укук коргоочулардан коркпой эле. Кадимкидей эл деле билип калды кимде кандай мүмкүнчүлүк бар. Ошолорду катыштырып эле бир залда конституциялык долбоорду талкуулайбыз деп анан кийин кагаздарына жазып ойлорун. Мен кошумча кылып койсом, мыйзам боюнча, регламент боюнча да талкуулар. Эгерде жогорку кеңеш конституциянын инициатору боло турган болсо, ал 3 окууда өтүш керек. Ар бир окуунун ортосунда 2 айдан мөөнөт болуш керек дегени бар.
Başka mesele, eğer de 300 bin adam çıkarıp atkan bolsa, alar kıskartılgan mönötte, jana oşonda bul долбоорго өзгөртүү киргизгенге булардын акысы жок да. Азыр эми бул 80 депутат алып чыгып аткандан кийин, бул 10-январга дегиле алып чыгуу мүмкүн эмес да. Себеби бул регламентке дагы, жогорку кеңештин иштөө регламентинде да эч бир туура келбей атпайбы. Атамбай ошон төлөт көрүп койгон, ошон жолунан кетип атышат да 2016-жылы. Эми бул калды, бул мына жөнөкөй тил менен айтканда 2000 мына сиз өкөңүздөр шахматты ойносок үчөбүз. Siz ökönüzler oyunun şartını tüz olgansızlar. Ben kanday oynasam dağı, ben cengilem de. Sizden şart, tüzgün şartınızlar boyunca açı. Bulcada da vapros pravyalarını buluş gerek bol kaldı. Emin için töreme sorup kazanırlar. Ben emin yürüz katarı bir oyunda etmeyin. Misal için Smolny'de Raboça Kristianski Partiya Bolşevikler aldı. Aldı dağı emin Svergli. Ertesi baya cumhurçu dıykanların partiyası bizde bekletip belgeleyici de padişalık Rusya'nın dumasına barı atat. Bu nonsens, jurisprudensiyada. Anan Nikolay II'nin Lenin öküü kol çağıp zaldan çıkıp geletat. Bu degen tap takır prinsiptin yoktuğu cemında kız kırık bolçu. Kadimki de ile birinci Kırgız elinin canı birliğinin uyuşturuğu kurultayı deyip duruyor. Anan giyin. Birinci eski parlament uşu korrupciyaga alıp келген үчүн таргатылсын. Падыша айтыгы президенттин отставкасы кабыл алынсын. Жаңы өкмөт, убактылуу өкмөт түзүлсүн. Анан кийин тиги мыйзам жаңы воля народа, жаңы бийлик, жаңы элдик бийликтин элдин эрки менен жаңы укуктук талаа, жаңы укуктук мыйзам, декрет бүтүмдөрү менен кетип калса Lenin'in emes dekretleri men 78 yıl sattık o. Dünyada işte gidip sanagan jok. Oşol jolmanan ketse azır misal üçün tigi parlament eski parlament korrupsiya kalıp kelgen parlament janagı akça menen подкуп кылган партиялар кетет эле дагы жаңы балдар келет эле. Ойлонгон, страдать этип жүргөн революционер жанагы тиги Ленин байкушка окшогондор алар келип туруп жап жаңы декреттер менен жап жаңы бийлик, жап жаңы мыйзамдар менен өзүнүн укуктук талаасын сөт болчу. Булар бир буту менен революция кылып, бир буту менен кайра эски падышалык Россиянын жандармериясынан барып уруксат сурап атат. Бизди бекитип бергилечи деп. Алар бирин бири атышкан да, принциптер ушундай болгон. Мен атышсын дебейм, бирок аныкташ керек эле. Же жаңы жол менен жаңы элдин эрки менен кетебиз, же болбосо эски бийликпиз, жөн эле жана сен айткандай канды гана кызыл чүкөнү гана ыргытап салабыз да калгандар калат дегенде түшүнүксүз болуп атпайбы? Эмне түзүлүп атканы белгисиз. Узагыңызга толук кошулуп кетебиз, бирок мындай болуп атпайбы? Биз ошол убакта мындай дружинник болуп жүрдүк да, биз жакта мындай Бишкектин көпчүлүгү эле мындай жүрүштү да. Ошол ызычуу болгондо мындай адам катары менде мамлекетти жоготуп алуу сезими келди да. Биз ошондой мындай моментке барып калдык. Мындай хаос болуп кетишине аз эле калды да, чын чынына келгендечи. Бирок бул жерде ошо жерде мындай биримдикти мындай чогултуп жүрүп акыр ушундай азыр мындай ситуация бир аз спокойный болуп калбадыбы? Эми мындай мыйзам талаасына түшүп келип атабыз да. Бул жерде бар мындай азыркы долбоордо деле мындай өзгөртө турган нерсе бар, эскини деле оңдосо боло турган жолдору бар да. Бирок мисалы 2000 мисалы мен мына 2010-жылкы кабыл алынган мыйзам боюнча кичине түшүндүрүп мына сиздер түшүнөсүздөр, бирок мына түшүндүрүп кетейинчи элдерге. Президент Сооронбай Жээнбеков мындай жалпы элге мындай агитация кылып убада берип келди да. Мен мындай иштерди аткарам, айылыңарды көтөрөм, сууңарды чыгарып берем депчи. Бирок 2010-жылкы система менен азыр отура турган болсоң, ал тышкы гана саясатты гана мындай как мындай баланс кармап туруучу гана адам эле да, ички саясатка аралашпайт. Бул премьер-министрдин укугу жана парламенттин. Бирок ал элге убада берди, программасын ишке ашырыш керек да, туурабы? Ал ан үчүн системанын узурпацияга ошол жолго түштү да, бул айла жоктун иши. Система ошондой туура эмес түзүлүп калды изначально элечи. Ири личность болгондо ошол жерден жол таап кетет да. Именно тарыхта кимдер калды? Ошол жол таап кеткендер тарыхта калат, турмуш тоңдойт. Рахмат, бизде убакыт жыйынтыгы болот. Биз сөздү жыйынтысак, тилекиңизге сизден баштайлы. Ушул конституциялык реформага канткенде ушул эл мына турган, коом мына турган, баарыбыз нанып макул болуп турган жол менен өтөт.
açık жүргөндө. Бардыгы укукталада мындай мыйзамдуу түрдө, кандай мыйзам түрдө ачык болушу керек. Бардыгы мындай элдерге сунушталып, терең түшүндүрүп, ар ким ошол мындай өзүнүн мындай иш жумушун жакшы билген юристтерди чакыртып, ката жерлерин толуктап, өзгөчө жерлерин оңдоп, түздөп, чүчү жерлерин түздөгөндө, анан бардыгы ачык өткөндө, бардык саясий күчтөрдүн мнениясы менен учитывай этип, мындай баланс кармалганда гана бул нерсе мындай мындай кыскача айтканда адилеттүүлүк менен баалоонун бардыгы ошондо гана мындай өнүгүү жолуна түшөбүз да. Мен оюмча биз биринчи кезекте мына башкаруу системасы боюнча маселе болуп жатат. Жоопкерчилик жөнүндө маселе болуп жатат. Ошондуктан элден биринчи кезекте ошо референдумга коюлганда кайсы башкаруу системасын тандап аласың эл? Кимди каалайсың? Президенттиктиби же парламенттиктиби деген маселени коюш керек. Ошого жараша эл жооп бергенден кийин ошого жараша конституция жазылыш керек. Кабыл алынып, акырында бул маанилүү маселе ошентип чечилип кетиш керек эле. Азыркыдай жашырынып алып, ким жазганы белгисиз болбой, анан таң улап алып чыгып, анан депутаттарга зомбулук кылгандай, мына коркутуп үркүткөндөй же алар биз билбейбиз бүгүн дегендей чыккандай бир түшүнөн чочугандай болгон жагдайлар болбойт эле. Булар азыр бир уурданып бирдемге жасагандай болуп жатат. Аябай бир уурданып алып бирдемге бийликти уурдап алгысы келип атабы, бийликти узурпация кылып алгысы келип атабы, билбейм, бир ушундай бир кыңыр ишти жасагандай жашынып алып жасап жатышат. Бирок анын бардыгы ачыкка чыгат да баары бир. Ошону дагы бир мындай жаап жашырып туруп, эптеп бирдемге кылып өткөрүп, кабыл алып жиберсек деп атат. Бирок булардын бардыгы коомдо, мамлекетте мындай нааразылыкты пайда кыла берет, легитимсиздикти пайда кыла берет. Мына 93 жылдагы конституция Кыргызстанда бардык жол-жоболорду кабыл алынып, сакталып кабыланган, ошондуктан элде бул конституция туура кабыл алынган деген бар. Андан кийин Акаев, Бакиев, башкалар конституцияларды улам-улам референдум жасап, ушундай өзүнүн кызыкчылыгы үчүн жасап келди эптеп. Бирок элде бул легитимсиз деген нерсе үрөн кала берген. Ошонун аягы келип туруп, бийликтин дагы бүт кадыр баркынын кетишине алып келди. Мына ушул нерселерге жол бербеш үчүн бул конституцияны өзгөртүү мыйзамдын талаасында абдан так ачык жүрүш керек да, коомчулуктун бардык катмарлары катышып, кеңешип, сүйлөшүп, жанагы башкаруу системасын эл тандап берип, аны ошондо кеткенде мүмкүн туура болот эле. Рахмат, Улук мырза. Мен да негизинен ушул ойго кошулам. Мен ойлойт элем да, мына бир эле суроодо койбостон, президенттикти каалайсыңбы же парламенттикти дебестен, ошого жараша конституцияны даярдап туруп, ал конституцияны бир жыл бою талкуулап, ошол парламенттикти жактагандар өзүнчө агитациясын жүргүзсүн, түшүндүрүүлөрүн жүргүзсүн, президенттикти кылгандар өзүнүн конституциясы долбоору менен өзүнүн баягы түшүндүрүү иштерин жүргүзсүн дагы, анан барып туруп бир жыл дегенде референдумга коюп бир чечим кабыл алса туура болот эле да. Анан сөзсүз түрдө ошондо эл дагы кеңири түшүнгөн да. Азыр бүгүн эч ким билген жок да, мына кээ бир депутаттар окубаган немени конституцияны эл билет дейсизби? Билбейт да алар. Эми кыргыздын эле макалына кайталы: чымчык сойсо дагы касапчы сойсун. Ал дагы конституцияны жазгандарда укуктук аны сезим, мен мисалы үчүн укуктан сабак да берип жүрдүм, буларда укуктук аң сезим начар. Мына көрдүңөрбү канчалык элдин сынына кабылып атат. Анан кийин жанагындай жалаң эле жана Зулпуевдин кабинетине туруп эле жазып салбаш керек да. Эл эмне деген үмүттөрдү жасап атат? Аерге жанагындай элдин арасынан чакырсын юристтерди. Бекболсун Бөрүбашев дегендер, Лейли Чынтурганы, Сыдыкова дегендер бар. Бир топ государственниктер бар. Алар катышпай эле анан булар эмнени жаз. Ошон үчүн жана элдин сынына катуу кабылды. Бул конституцияны кайрадан жанагы элдин ичиндеги профессионалдардын, укуктук аң сезими барлардын, тереңдердин, бийиктердин катышуусу менен кайра карап чыкпаса, ал дагы алешем экендиги көрүнүп калды. Мен агайын сөз бир такта киргизбетем. Бекболсун Бөрүбашев катыштым, мен ал жерге жаздым, менин айрым немелерди алыптыр деген интервьюсун окудум да мен. Ал кишилер чакырылган, катыштым, мен окудум да. Чакырылдыр. Мынчи толук албаптыр да. Рахмат, урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер 5-чи каналда Ой бүгүн телеберүүсүн көрдүңүздөр. Биз бүгүн 17 ноябрда Жогорку Кеңештин расмий сайтында конституциянын ошо жарыяланган жаңы редакциясынын долбоорунун күнгө тескери тууралуу сөз кылдык. Биздин студияда юрист Акумай Кошоев мырза, ушундай эле экс-министр 5-чи акылыштын депутаты Улукбек Кочкоров, саясат талдоочу Айданбек Акматов мырза жана Таза Кыргызстан кыймылдын мүчөсү Тилек Болотов болду. Урматтуу коноктор, студияга келип маек курганыңыздар үчүн ыраазычылык билдиребиз. Биз болсо коштошобуз. Берүүнү мен Мунарбек Жоргонов алып бардым. Саламатта болуңуздар.